Құтмандығы ушуа кечиңиздер менен урматтуу марал радиосунун угармандары жана ошондой эле бизди фейсбуoк ютуб каналдан көріп жаткан көрөрмандар адатта эле -да биздин мезгил программасы ә, биз бүгүн дагы элибиздин ә, салттуу нарктуу барктуу ұлы инсаны менен баарлашалы деп турабыз өзүңүздөр жакшы билгендей ушул сааттан пайдаланып убактыңыздарды текке кызыктуу биздин күбө болуңуздар биздин мезгил программасы бүгүнкү биздин студиябыздын коногу кыргыз республикасынын эл ел артисті, атындагы сыйлықтың сыйлыктын есі, ә, легендарлы қыз кыз бурак тобунун негиздөөчүсү ә, Дан Қорденінің есі, бүгін студияда гүлчайыр садыбакасова эжекебиз келіп отурат кутмандуу кечиңиз құт болсын рахмат баарыбызга кош келипсиз кудайга кушс менен келип алдыңызбы жакшы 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 эми өзүңүз уккандай эле бұл біздің мезгил программасы Біздің биздин мезгил программасы деп турнун аты айтып тургандай эле ошол біздің мезгилде мындай эле биздин учурда ушундай болчу Біздің мезгил ой бір қандай учур деп керемет эле деп эстей турчу бир убакыт саат болот дагы көрөрмандарга угармандарга дагы кызык болуш керек баягы сіздің Балалық учур балалыктын асманы сиздер ойноп чоңойгон көчө ата эненин берген тарбиясы ошол убактагы мектеп эже агайлар мунун баарын бир ушул убакытта студенттик күндөр анын баарын бир эстейли анда эмесе акындардын жазган ыры бар эжеке кайран жаштык дейт кайрылгыс арман жаштык дейт азилдештик сырдаштық армандаштык дейт өткөндөй бир шатырап төктү жаштыктагы дагы бир чатырап өчтү жаштык өмүрдүн эртеңине шаша берип өкүнүч муңдан башка эмне таптык дейт да анан карыганда кайтарса эгер эгем карызга мен жаштыкты берер элем учурунда кор тутуп албас үчүн улгайганда өкүнүп калбас үчүн деп анысырындай убакыт <laughs> өткөнү менен бирок бир артка бир кылчаган кезди карап ошол күндөргө бир саякат жасагысы келет адам анан ушул біздің мезгіл программасында ушул сіздің балалыққа саяхат жасайлы азыр Балалықтың аспаны дегенде қайсыл мезгилдер кайсыл учурды көбүрөөк элестетесиз мен дүйнөнү аңдып таныған мезгілім. уш төрт жашта керек та төрт жаштагы кейбір қылықтар, кейбір кээ бир ошол кездегі нерселер ошол кездеги жаратылыш короонун ичиндеги гүлдөр есімде қалған да анан кичинекей билем да кішкеймін да анан басып баратқанда баягы шөптер менің менен боюм тең болып ушундай менің боюм тең шөптер болот турбайбы деп мен болып, түрбай, ғой, ұшында, қызғып, де. осы қызғып карагандарым есімде да осы мен кичинекей экенмин да осы чөп менен тең екен да ға. мына ошентип балалыгым біздің ә, бір керемет қырғызстанның жери болған абшир сай деген жалаң жалама тоону ә, тешіп шыққан суу аққан бір соның жайыбыз бар ушул абшырсайда төрөлгөнмүн ноокат районунун бир айылы мурда жал совхозу деп коет эле биздин союз мезгилде азыр кулатов айыл өкмөтү мына ошол жерде бир миң жылы төрөлгөнмүн ошол балалық дегендей әлбетте айылдың жашоосу айылдағы өзгөчөлүк айылдағы керемет жашоо Ө, адамдардың пейли, modeling, айылдағы адамдардың пейілі Айылдағы айтпаңыз айылдагы күндө кечинде эртең менен түштөнүүдө дагы чызылдап бызылдап казандын кайнап турганы тамак даамданып боорсок жыттанып әр бир той жыттанып өзүнчө елдің пейілі елдің пейілі элдин кенен ал кездерде эшиктерге замок салу деген болгон эмес кулпулар салынчу емес жаап туруп эшикти жанагы эшикте сөйөнүп тұрған балта болобу же жанагы кир жуған тағара болобу ошоны сөөп қойып кете берчү анан келген адамда үйдө эч ким жок экен деп билип мына ошону менен эле артына кайтып кетчү да мына ушундай бир керемет жашоодон керемет баягы биздин кыргызстандын кайталаңыз баалуулуктарынан азыр эми башкачараак бир жашоого келип турганыбыз жалган эмес ооба айылда дагы өзгөрүүлөр толтура шаарда андан беш бетер өзгөрүүлөр бар анан ушул өзгөрүүлөр кирген сайын биз өнүгүп атабыз өсүп атабыз жаңыланып атабыз деп сүйүнгөн сайын биздин кыргыздын нукура баалуулуктары биздин кыргыздын нукура жашоосу те артка те артка кетенчиктеп тургансып те артка сүрүлүп бараткансып мага ошондой сезилип турат да бир аз өкүндүрүп да кет өкүндүрүп да турат да ушундай болуп барсак анан біз деп биз кантип өзүбүздүн кыргыздыгыбызды унутуп калабызбы өзүбүздүн нарк насилдерибизди каада салт үрп адаттарыбызды унутуп ба? деген бүдөмүк ойлор бүдөмүк тынчсыздануулар жүрөгүбүздө жашап турат жакшы мына ошол төрт жаштагы мезгил баягы дүйнө тааным айлана чөйрөгө көз чаптырып гүлдөр дедиңиз э жаатылыш сиз жаратылыш менен кандай мамиледесиз мен жаратылыш менен аябай таттуу мамиледе болун бала кезде бала кезден менин чоң энемди неме багбан жамбы деп койчу да биз биздин айылда бир эле менин чоң энем гүл да короодон эшиктен киргенден баштап тии огородду алып огороддун башындагы қалып қалған жерлерге чейін гүлдүн барын отургузуп койчу да баякы гүлдөр билбейм ал кезде қандай азыр эксең эле куурап калат бир жумадан кейін қарап турбасаң жал кезде бир қойып тұрып, отырғызып көйіп тұр. Анан су қойып көйіп коюп мен бір ай тура берчү да бир ай эки ай анан эми гүлгө бөлөнгөн бактын ичинде мен чоңойгонмун да чоң энемдин гүлгө анан ашкабакка аябай эме болчу ашкабакты жакшы көрчү да чоң энем ашкабакты отургузуп анан дубалдарыбыздан ашып тиги кошуналардын үйүнө чейин аябай да ошо арасында чоңойгонмун анан сабиз пияз бадыраң капуста өскөн огород деп коебуз го мына ошол огороддо чоңойгонмун алмалары төгүлүп өрүктөрү төгүлгөн мына қоқон гиляз деп коебузго азыр ошо гилязтары бышып турган шабдалысы азыр андай жоқ. жок ушундай моундай эки колду мындай бириктиргендей шабдаалылар эттүү шабдаллар бышкан короодо чоңойгонмун жакшы жүзүүбүздүн бирөөсү кызыл эле бирөөсү ак болчу эки жүзүм мындай чоң болчу да мен тааныган таанымдан башкасын билем даоба ушундай жоондугу мына ушундай болгон жүзүмдө беле экөөбүз чыккан бирөөсүнөн кызыл жүзүм өсчү анан бирөөсүнөн ак жүзүм ошого аябай суктанып карачумун эмнеге бирөөсү кызыл анан бирөөсү ак депчи мына ушундай анан малыбыз көп эле уйлардын көздерін аябай жакшы көрчүмүн кичиекейиден торпоктордун көздөрүнү козулардын көздөрүнү улактардын көздөрүнө ошо улак козу торпокторду кучактап жүріп чоңойгон кыргыздын кызымын мына осындай керемет өмүрүбүз керемет жашообуз шаарда емес айылда қалды тээ калаада қалды өмүрүбүздүн дагы те башатында қалды эңсейбиз сагынабыз кусаланабыз бирок айла жоқ! жашоо уланып жатат уланып жатат адам айылдан кеткен менен адамдан айыл кетпейт деп коет го ошол сиз азыр эстеп мал жанга чейин жанагы ошол үй жаныбарлардын көздөрүнө чейин ушундай бир элестетип ушундай эске салып отурасыз айрым учурда баягы көпчүлүк айылга барганда гана эстеп анан көпчүлүк учурда баягы жашоонун шарданы менен жүрө берип көпчүлүк нерсе унутулуп калат сағыныч болады айылга болған сағыныч кусалык болот ошол бір қашып кеткиң келет кээ бир учурлардачы ошол жака баардык жокту таштап туруп кетип калгым келет кээде кетип калган күндөрүм болгон барып жатып алчумун бір жума бір жума ал айылға барып тұрасыз ба азыр ә барып турабыз эми азыр эми кандай болуп калды көрініш қандай кандай болуп алт бир жакшылылбир жамандыкта барып калдык ишенесиңби мындай мурда эңсеп барчу элек да эс алып келем анан тиге жолугуп келем классташтарга жолугам анан досторго жолугам мен үшін эңсечү да азыр болсо такыр эле жумуштан бошобойсуң даы анан ошо бир жакшылык бир жамандыка эле барып калдык чынын айтыш керек моюнга алышыбыз керек сизге мына жараткандын буйругу менен ушул кылган жашоодогу эмгегиңиздин аркасы менен мына обончусуз профессор деген наам ал эми элдин берген баасы мамлекеттин берген баасы ошонун баарына бир айылдын дем күчү да айылда ойноп өскөн мүмкін алған тарбияңыз же бир мектепте кандай окучу элеңиз мектептен алган билимибиз тарбиябыз аларга қосымша болуп берген апабыз менен атабыздын тарбиясы мына ушулар жуурулушуп отуруп шоқтығың қиялыңдағы кыялыңдагы баягы бүткүл дүйнөдө көзүңө көрүнгөн нерсенин баарын орундатканга болгон баягы дилгирлик аракет ушундай нерселерди кыялданып ошолордун барына жетем деген максаттар мына ушулардын баары жетелеп отуруп калаага алып келип шаарга алып келип анан окуп билим алып ошол жактан өнүгүп өсүп студенттик күндөрдү башыбыздан өткөрүп татынакай болып билим алып анан ушул бүгүнкү чоң кыргызстанга белгілі болып қалған кыргызстанга ә, аттын кашкасындай таанымал болгон ә, менин ак эмгегимден жаралган ә, алгачкы устазыбыз рахман салмаматовдун дагы күчү кошулган себеби ал киши сексенинчи жылга чейин биз менен чоғы иштеп анан кейін башка ішке өтіп кеткен мына ушундай чоң мықты адамдардың колдоосу менен коштоосу менен элибиздин журтунун менен кыз деген бренд топ түзіліп hmm. азыркы сөз менен айтканда бренди болуп кыргызстандын ооба oh, uh. аябай чоң кызмат көрсетіп маданиятыбыздын өсіп өнүгүшүнө калыптанышына түптөлүшүнө союз мезгілінде екі системаны көрген адам қатар айтайын hmm. андан кейін эгемендүүлүк алғаннан кейін азыркы эгемендүүлүк жылдарда дагы кыз бурак ушул кандай гана иш чара болбосун айрыкча жогорку деңгээлдеги мамлекеттик иш саммиттерде шосторды өзүнүн өнөрүн көрсөтүп ар дайым биздин маданиятыбыздын өсүшүнө түзден түс салымын кошуп келді. ал эми биз менин музыкага болгон каалоом менин болған болгон менің менин музыкага болгон деги алгачкы башатым айылдан башталған. Айылдан себеби Себебі себеби мен эле апам биз кичинекей балдарбыз апам отырып алып темир комуз какчу да темир комуз какчу анан темир комузду кагып күүлөрдү ойночу экен да азыр ойлосом күүлөрдү анан артынан көмөкөйүнө салып алып мындай колдорун мынтип бийлеп қайра ошол гүні көмөкөйүндө ойночу да көрсө апам виртуоз темир комузчу анан ырдачу анан ырдачу анан Biz mi kulak duruyoruz. Anan atam bir ile gül bir komuzda. Küçük Kiş, kıskak komuz var ele. Azıcık da, da uzun komuz emiz. Kıskak komuz anan başkaca çavulan komuz ele. Bir o günü kadim komuzdu değil komuz dokunday şangda uçukça degen var ele. Bu ayımlı reken min deli azır köp düşünmeyim 75 yaşında kazık kaldı da. анан ошол күүнү ойноп келип аягында тайчидан тайчи тайчидан тайчи анан сөздөрү бар болчу сөздөрүн айтып келип кайра тайчидан тайчи деп бүтүрүп койчу да ошол дагы менин алғачқы алгачкы ошол мен эле эмес менин бир туугандарымдын музыкага болгон өнөргө болгон делгирленүүсүн өстүрүп өнүктүрүп акырындык менен таптап келген экен ошол себептен анан ә, эми агартуучулар да экөө тең мугалим Алғашқы радионы сатып келгенде эсимде да чоң мындай радиолор шыққан илгери мындай радиолор анан мындай манка болчу да мындай мындай өз кирип кетип анан қайра чыккан радиолор эле да біз айылда андай нерсени эч ким атам баяғы эми ел көріп жер көріп, агартуучулукка аралашып мугалимдербиз қайсы мезгілдер болбосун елден алдыңкы сабындагы адамдар да

анан ошондо деле кичинекей болчубуз мен ошондо экинчи класс болсом керек эле анан балдар инилерим сиңдилерим бар болчу да жаныбызда анан атам коркпогула бул ушундай музыка угасыңар анан жаңылыктарды угабыз десе ал кезде деле жакшы түшүнгөн эмеспиз да анан коюп коет болчу да ошо чоң чоң болчу эмелери дагыя өчүрүп жандырган кулактары бурагычтары дагы чоң болчу да анан могу жерде эмеси көрүнүп турчу баягы бураганда толқындар біз деген толкундарды издеген лентасы бар эле анан ошону баарыбыз карап турчубуз да анан жаттай баштадык кайсы толкунда кайсы музыка чыгат кайсы толкунда сүйлөйт ошентип бара бара биз радиону дагы өздөштүрүп биз кичине баягы сабаттуу адамдардын катарын толуктап жаңылыктарды угуп ошол жерден музыка угуп ушундай болуп калдык анан бир кезде эле атам дагы телевизор сатып келди ошол айылда биринчи болуп телевизор сатып келди анда қара черно белый деп қойчу қара кара көрсөтчү ал да ошо мындай түп түз эмес болчу да бир башкача телевизор болчу анан ошо телевизорду биздин айылыбыз бүтүндөй көрчүбүз да кошуна колоң тууган уруктун баары келип ошол айыл биздин эми урук биздин урук туугандарыбыз да анан келгенде биз өзүбүз батпай калчубуз чоң эле мейманкана эми баягы айылда мейманкана чоң болот го ооба ошого толтура отурушат тол эле анан биз батпай артта мынтип арттагы тургандардан мынтип эптеп септеп монтип көрчүбүз да Ошондан анан алгачкы баягы берүүлөр кыргызстандын берүүлөрү ырлар жаңылыктар анан кабарлар маалыматтар анан качан концерт болоорун да

аға ага чейин эмес андан берирээк болуш керек кыргыз эстрадасыны кыргыз улуттук эстрадабызды чоро кожомжаров жетектеген ошолордун немелери чыгып калчу ошолор бир эки номер менен шығып, анан қайра бір костюмдары менен кайра бир чыгып мына ошентип алгачкы ұққан эстрадалык шығармам, айша базарбаеванын бульварым деген ыры болгон да мына ошол баштап мен эстрадага болгон дилгирлигим эстраданы сүйгөндүгүм өзүнөн өзү пайда болып жүрөгүмдө акырындык менен ошол өнүп өсүп келе бериптир да аны билбейсиң да анан окууну бүтүп кыз келиндер педагогика инстиут жемпет деп коет элек азыр арабаев университети ошол жерге кирип именно музыка факультетине тапшырып атпаймынбы мен бир атам да каршы болгон ооба ооба ошону угуп калдым бир берүүдөн каршы болған екен ообаоа анан окууга тапшырам деп бірінші жылы өтпей қалған екен эки жыл мені қырғыз <laughs> тілі мұғалімі қылып жиберишкен да эмнегедир билбейм өздөрү башталгыч класстын мугалимдери атам дагы апам дагы анан мені қырғыз тілі мұғалім болосуң қырғыз адабияты мұғалім болосуң ошоны бүтүп келесиң десе мен да де, ал кезде мондай чемодандар болчу қара оор эмнеден жасалат екен билбейм анан чоң жыгач да мындай сынбайт дагы өзү дагычы ошондой чемодандын жарымына китептерди салат эле жарымына кийимдерибизди салып жөнөтүшчү да окууга мына ошентип келип анан алгачкы мына өзүбүздүн университетке улуттук университетибизге кыргыз тили факультетине кыргыз тили жана адабияты и журналистикасы бар болчу ал кезде тапшырдым эки жыл тең эки төрт алам эки беш алам өтпөй калам көрсө конкурс деген эмеси бар экен да конкурстан өтпөй калат экенсиң да анан ошентип анан үчүнчү жылы мени атам жибербей койду Okula. E. Çok bol dem ötpeydi kendisine. De. Anan özü eşekti minip ıı, takımına ıı, ne meni oruk da aldı dağın toğı çoğur konu getip kaldı. Anan o şunu nökür bakır uyulap ay yavay tüş köçeğini iladım. Anan tüş de lap aman da cönü dedim. Okun gelevi dedim okun gelsen de cönü gün. Atana men özüm tur veremeyim. Dip kim geçemdi bayağı kele çamadanga kayradan salınıp <laughs> bayağı kele çamadanga kitaplarım salınıp ойлоду апам дагы қырғыз тіл факультетине тапшырат деди да апам анан кеткен бойдан анан туптуура жемпидке бардым ал жерде бір екі кызыбыз оқушы аларды таптым аларға айттым мен музыкалық факультетке тапшырам десем ии гүлшайыр саида агай бизди өлтүрөт силер кой деп койбоптсуңар деп айтады саид эжеке бизди өлтүрөт деп аяқ қорқышты мен айттым ай өлтүрбөйт мен өзім жауап беремін анан музыка факультетіне тапшырдым маэстро экзамен алды жумакматов Cumак асанкан жумакматов анан ошентип үч беш бир төрт менен мен анан мен музыка факультетин өтүп <тарп> кеттим ошентип тагдырым музыкага алып келип байлап ошол жерде жүргөндө алгачкы кыздар ансамбли ошол жакта түзүлдү чоро кожомжаров жана эркин курманов деген ошо чоро кожомжаровдун клавищада ойногон баласы алып келіп ошол жерге байлап ошондой тапшырма болуптур да кыздар ансамбль ошол кезде мода болгон ошол кезде мода болуп союз боюнча Московский девчата красная калина деген группалар биз аларды таң калып карачубузбаягы телевизордончу ушундай болот турбайбы деп анан ошентип кыздар ансамблин түзүш керек деген тапшырма болгон болуш керек мен так билбейм анан биздин ошо кыздар окучубуз кыз келиндер гана беш миң кыз келиндер окучубуз ошонун ичинен анан тандалып тандалып отуруп анан алгачкы кыздар ансамблине он қыз өттүк ошол он қыздың ішінде мен бирөөсү болуп өтүп анан мени ритмимди текшерип бүт баягы жөндөмүмдү текшерип туруп жок ушул садыбакасованы ударникке үйрөтөлү себеби ударник бул эстраданын жүрегі, анан тура тақ ритм бербесе баяғы таза музыкалық

ойноп келдиңер тажрыйбаңар бар бизге жардам бергиле деген анан улам барып анан биз ошол алгачкы өзөктү түзүп даяр кыздардын барганы бул жакшы болду кыз буракка анан калган кыздарды үйрөтүп кеттик ошентип жетимиш алтынчы жыл бир миң тогуз жүз жетимиш алтынчы жылы кыз бурак деген татынакай ансамблди биз ошто түзүп элге алып чыгып элге эстетикалык жана руханий азык тартуулоодо эң чоң иш аракеттерди жүргүзүп кыргызстанды жети жолу қыдырып, концертибизди берип андан бүткүл чоң мамлекеттик деңгээлдеги иш чаралардын баш сабында ар дайым ырыбыз менен күүлөрүбүз менен ошол жерде туруп ошол кыргызстандын өнүгүшүнө ошол кезден баштап түздөн түз биз салымыбызды кошуп келгенбиз жакшы кылсын деген аталыш кайдан Kız bıraktı, tüzgün üzden ki, topta tüzgün üzden at izlep kaldık. Ne? Kanday at, baba o işte bana, ben ay salkın kız, cana bas gitarda oynayan kızım, anan salma matıftın ayalı, Ece Keviz'de an, biz, biz benim o şakta muhalim oldu, işte şu halde muzikant oldu. Hı. -hı. Anan üçü üstü, anan tapşırma verdi, Rahman iki. Bu şunday o at, kadır konkursu çarayalıp, tabiri bizim ürde, anan biz atka konkurs çarayalıp dur, anan bir yaşıklı koyup, ошондой бир кыздар ансамбли түзүлүп атат ошого ат коюу боюнча сиздерге конкурс жарыялайбыз жеңүүчүгө белегибиз бар деп ошондо анан ошол педучилищада бүт ошол жерде окуган миңге жакын студент бар болчу ошол кезде ошо миңге жакын студенттер өздөрүнүн каалоо аттарын жазып толук ташташып анан кийин биз аны төгүп ачып окуп баратканда ошо бир нече аттар биздин көңүлүбүзгө жакты да перизат деген ат бар экен да өмір деген ат өмір деген анан қыз бурак деген ат ушуго окшогон дагы бір жакшы аттар бар болчу азыр эсимде анан ошолордон бір онды тандап алдық дагы анан қайра отырып алып баягы коллегиально шештік да көпшілік отырып ал жерге біз театрдын артисттерин чакырдык байтөбөтов баш болгон эки үч артистибиз ошо бир поколения драм театрдын мыкты артисттери ошто келип емгек эмгек жолун башташып ошол жерден өнүп өсіп тұрып анан бұл жаққа келишкен да ошолордун ичинде мына байтөбөтов калиметова мамбетова эжекелердин баары ошол жактан келген залкарлар мына ошолордун каалоосу пикирлери менен анан кыз бурак деген ансамл кыз бурак деген ат тандалып алынды себеби жалаң кыздардан түзүлүп аткандан кийин топ ушул ат төп келет келетго деп анан кыз бурак деп коюлуп анан атыбызды кыз бурак деп анан элге жар салдык жакшы жети дубанды жети жолу кыдырдык дедиңиздер жашоодо деген жалгыз дарак кой болбойт же болбосо азыр мисалы кыргызстанда деле топ түзүш ар бир адамдын өзүнчө кыялы болот анан аны башкарып кетиш аны ушунча жылдан бери ийгиликке жетелеш бул оңой олтоң иш эмес да ошол эле учурда гастроль учурлары болот өзү кыз балдар болсо анан ар кандай түйшүк болот анан ийгиликке жетип дагы эми адам баласында көрө албастык деген да болот ошондой бир оош ий түйшүктөрүн айтпайсызбы ошол кезде башталды мына жаңы кыз бурат топтүз башталгандан тартып бут тосуулар башталды бул эми кыргыздын фольклору болуп калбадыбы мен фольклор деп коем фольклордун бир булагы деп коем мынбир бутагы деп коем да бул өмүр бою ушундай бир жакшы ишти баштасаң сөзсүз жаныңда көлөкөдөй болуп душманың кошо жүрөт да анан ошондо бизде деле бут тосуулар болду бизде дагы канчалаган ич күйдүлүктөр болду канчалаган көрө албастыктар болду канчалаган душмандыктар болду мунун баарын айтып отурсак эфирдин сааты жетпейт балам бирок ушунун баарын башымдан өткөрдүм Баарын жеңүүгө туура келди эмнегедир мага кудай таалам күч кубат берип турду кандай гана кырдаал болбосунчу анан өзүмдү да мүнөзүм баягы чүнчүп кала турган же болбосо баягы артка карап кадам таштап кала турган же болбосо болду мен ушул ишти таштап эле коеюн бул мага болбойт экен деп тескери бурулуп башка ишти кармап кеткен адамдардан эмесмин да мен ошо бир беттеген ишимди аягына чейин жеткиришим керек деген адамдардын катарындамын ошондуктан ошол мүнөзүмдөгү мындай деп бизде кыргызда айтып коет го көк беттик деп коет э көк беттик өжөрлүк өжөрлүк мына нерселер мені қайрадан жандандырып қайрадан тура жолғы бағыттап, қайрадан жүрегімдегі ошол қапашылықтардың барын жууп жаңыдан ә, жолға салып қыз бұрақтың аннан арқы арқы арабасын тартып кеткенге маға аллахым да дем күч беріп тұрды, анан арықша қырғыз қалқым дем күч беріп тұрды Себебі дегенде билесиңби төрт эле офаны илип қойып, сеанстан 5 сеанстан концерт бербедикби анда баягы билет сатып бай азыркыа кыздардай балдардай болуп качан байымын, качан мен популярный боломун качан мен жылдыз боламын деп ошол нерселердин бирөөнүн да билбептирбиз анда билеттер 5 тыйын 5 тыйындык билеттер менен концерт коюп аны алып келип туруп как штык анда азырқыдай өзің үшін жашаған мезгіл жоқ болчу да эсептелип берилет эле ошол эсептелген билеттин баарын сатып алып келип мамлекетке төкчүбүз бизге айлык төлөчү кырк сом элүү сом алтымыш сом айлыгыбыз болчу мына ошондуктан баягы ошол кездеги кыздардын эрктүүлүгү ошол кездеги кыздардын мынабу музыканы сүйгөндүгү ошол кездеги кыздардын ыймандуулугу ынсаптуулугу тарбиялуулугу баягы биздин нарк насилди көкүрөгүнө сиңдиргендиги мына ушул жакшы сапаттар ушул жакшы баалуулуктар биздин ушул кыз бурактын түзден түздөн түз өзүнүн ә, салымын кошту түздөн түз өзүнүн баягы жемишин берди десем жаңылышпаймын азыр қыздарда көп учурда мына азыр деле биздин ансамбль бар да ооба бирок баягыдай кыйынчылыкка чыдаган баягыдай азап тозокко чыдаган баягыдай ачка калган күндөргө чыдаган баягыдай суусу жок -су -су же болбосо кыштын күнү кычыраган сыртта қар тизеден қар анан сары автобустарга түшүп алып жаан ичи туш тараптан шуулдап шамал кирет суук кирет көрпөчөлөргө оронуп алып биз ошол айткан өкмөт партия тапшырган жерлерге барып ырдаган ушулларды булардын башына салса эмне болмок эле деген ойлорго жетеленген күндөр ысыкка карабастан кырк градус ысыкта барып ушул жерде ырдайсың десе дан ооруп жаткан ала концерт қойған күндер эч қашан эстен кетпейт ушундай ысыкка қачыдаған суукка қачыдаған барга чыдаган жокко чыдаган менен іштегеніме мен өте сыймыктанам балдар менен иштегениме сыймыктанамын ал кезде азыркыдай фонограмма деген жоқ. жандуу ырдайбыз жандуу аспаптарды көтеріп жүрөбүз аспап деген дагы оңай емес. ооба тоқой аспапты ташыйбыз қыздар болуп алып төрт бала ташыса қалған қыздар қарап турбайбыз да жеңилирээгин біз ташыйбыз өзүбүздүн аспаптарга анда мен дагы өзім катуу тәртіпті бекем кармаган адаммын шындығында чындыгында военный деп коет го жарым мындай армейский тәртіп та болып келген азыр күндө деле ошол болып турат ансыз болбойт кайсы жерде тәртіп болбосо ийгилик деген болбойт ошол тартипке көнгөн кыздарга азыр шүгүр кылып мен ыраазы болуп турам бүгүнкү күндө мен ошондой кылып көндүрө албай адам кыздарды қыздардың көбі тәртіпке көнбөй чыдабай кетип қалып атышат <голос> қыздардың көбі баягы баяғы біздің атамекенге болгон кызматтын атамекенге болған болгон атамекенге ата керек деген нәрсені түшінбей басып кетип жатқандығына таң калып отурган мезгилим ушундай мезгилдерде ушундай мынау мына қиыншылықтарда кыйынчылыктарда өсіп өсүп бір айлап екі айлап пахта таларында жүрген кездерибиз болды Пақта план толмоюнча эч кимибиз эч жака ошол шипаңдарда антисанитарияда ә, бүргөсү бар кенесі бар Чаққан-чақмалары бар топурактын түсіне жатқан бүт ушундай шарттарга чыдап кыз бурак ошол партиянын айткан комсомолдун айткан тапшырмаларын аткарып чоңойгон топторго киребиз өскөн топторго киребиз азыр анын баарын айта барсак кимдир бирөөлөргө жомок болушу мүмкүн а бул караандай чындык караандай биз басып өткөн жол караандай биз жеткен ийгиликтерге ошондой гана ошондой жолдорду басып өткөн артыбызда калган тарых деп айта алам бали бали караңыз кандай сүрөттө кандай салыштыруу чын эле азыр сиз айтып атсаңыз мисалы айткан оңой болгону менен ошончо жыл бирок канчалаган анын ичинде ошол түйшүгү болду қаншалаған бір оор күндер болды аның барын чын эле башынан өткөрмөйүн анын баарын жакшы жагы сабырдуулук менен чыдамкайлык менен өткөрмөйүн деге ошондой ийгилик жаралбайт да ооба ооба башкаларга дагы бизди көрүп жаткан мисалы азыркы биздин жаш ырчыларга дагы чоң бир үлгү болот болуш керек деп ойлойм эми азыр техника өнүгүп кетти компьютердин күчү менен бат эле ырчы болуп жылдызы жанып кеткендер ай сен экөөбүз деле ырчы болуп алабыз азырчы ошондой учурлар болуп анан ошол мезгилдеги сиздердин учурдагы замандаштарыңыз менен алгачкы ушул кыз бурак тоо түптөлүп аткандагы сиздин замандаштар менен мындай баарлашып жолугушуп турасыздарбы өтө биз өтө калың досторбуз калың мамиледеги кесиптештерибиз ошол кезде жеке ырчылар эмес ансамбльдердин чыгышы мода болгон ошол кезде себеби союз боюнча ошондой болгон ар бир мектепте болуы, мекемеде болуы, завод фабрикада болуы, же колхоз совхоздарда болуы, сөзсүз бирден вия болот эле e. вокальный инструментальный ансамбль аваздык аспаптык ансамбль деген болот эле бул ошо мода болчу ошол ансамбльде он адам ошол жерде иштеп эмгектенип ошол ар айылдың, айылдын ар бир тармактын иштеп жүргөн адамдардын ошол маданий жактан тейлөөдө өздөрүнүн үзүрлүү эмгектерин көрсөтүп келишкен ошондо hmm. биз билебиз беш жүзгө жакын ансамбль бар эле баягы уже мындай таанымал болуп калганы мындай атын угуп койгондорубузчу шо? hmm. ошол 500 жүз ансамблдердин ичинде бир гана кыздар ансамбли бул биздин ансамблибиз болчу мына ошол ансамблдер да бара бара ә, турмуштун агымы менен турмуштун шары менен ә, формациялардын коомдук формациялардын алмашуусу менен мына ошол бир дагы ансамбль бүгүнкү күндө калган жок баары расформировать этилип дегендей баягы туш тушка таркап баягы жашоонун шарты ошондой топто түзгөнгө карама каршы принципте туруп алды себеби ар бир топто катышкан адамдын жашоосу бар бала чакасы бар дегендей аларды бакканга ошол кездеги биз жакшы эгемендүүлүктү алган мезгилдеги оор кыйынчылыктарга туруштук бере албай бүт ансамбльдер баары таркап ошол мезгилде дагы биздин деле ансамбль жок болуп кетишет кетет болчу мен өзү бизнеске жакындай ишкерликке жакын ошол эле кезде үйүмдөгү бар нерсенин баарын базарга сатып жүрүп чоңойгон кызмын да мен базарга аралашып кызыл кыяга ферганага маргаланга үйдөгү бардык бышкан нерселерди алып барып сатып апам атам жазып берген нерселерди ташып келип мына ошентип мен базарга тез аралашып мен акчанын кунун акчанын барктуулугун ақша адамдың жашосындағы ең башкы құрал экенин Ақша адамды адам кылат ақша адамды жаман кылат деген принциптерді мен мектепте жүріп өле өздөштүрүп таныған адаммын да hmm. ошондуктан ақшаны сарптоонун дагы өзүнүн маданияты бар да oh. мындай да бизде кээ бирөөлөр акча түшсө ошону ошо бойдон жеп алат го анан кайра отуруп калышат да анан акылдуулар андай кылбайт да ошол отуз пайызын жейт 30 пайызын қайра бір өнүктүрүүгө жұмсайды 30 ооба ооба пайызын бизнеске жұмсайды да мен ошоны ошол кезде эле өздөштүргөнмүн да анан ошонун пайдасын мен көрдүм да мен дароо эле базар экономикасы шарты башталып кетти ошол учурда элдер тез тез үч төрткө бөлүнүп кетишти ошолордун бир бөлүгү бизнес кылууга өтүштү үч бөлүгү кыйынчылыкка туруштук бере албай ачка калып эмне кылышын бере албай алдастап баякы жаңы кіріп келген мынау жашообуздун шарты элди бир топ түйшүккө салып бир топ кыйынчылыкка алып келди анан ошонун бир бөлүгү калп айтпайм бир ондон бир бөлүгүдейн бизнес кылууну дароо үйрөнүп ошо жилкасы барлар ошого өтүп кетишти алар эмне кылып бизнес кылды тэтиги магазиндеги арзан деп санап келип эле бул жактан кымбаттатып сата баштады ошол эле башка бизнес жок мына ошолордун катарына мен да кошулдум аны моюнга алыш керек тэтияктан өзбекстандан бензин алып чыгып бензин саттык өзбекстандан суу май алып чыгып суу май саттык өзбекстанда арзан да эмне өзбекстандан чек ара жабылганга чейин биз ошол иштерди кимдер кылып аткан болсо мен ошол иштердин баарын кылып түшкөн каражатка мен кыз буракты сактап калдымд муну <laughs> айтыш керек ооба түшкөн каражатты жеген жокмун ичкен жокмун ушул аппаратура алып форма тақыр біз өз өзүбүздүн мынау өнөрүбүздү таштабастан қыздарды өнүктүрүп өстіріп бара бердім ошол токсон төртүнчү жылдагы қыздар токсон төртүнчү токсон үчүнчү жылы ошол аябай қиыншылық мезгілде келген қыздар айжамал гүлнара кенже асель жана артта тұрған беш оркестрант қызым беш ырчы қызым ошол мезгилдеги продукция ооба мен ошолорду кармап да ошолорго мен баягы подпитка бербегенимде даярдалағанымда ақша жоқ болып отырып қалғанымда қыз бурактан мен толук айрылат болчумун hmm. мына ошол токсон үчүнчү жылы келген қыздарым 94 төртүнчү hmm. жылы келген кыздар ошол ең қиыншылық мезгилдин продукциясы солып қалды мен ошолорду қармай алдым ошолорго форма тиктирдим аппаратура алдық аппаратура жылда болмаса да екі жылда жаңырып туратооба аңыы oh. жаңыланып турат инструменттерибиз дагы мен өзүбүздүн қара Ө... Ө... Қосқарата ата шаарындагы майлысай сай немец орыс балдар бар болчу ошол топтор менен аябай жакшы дос элек ошолор чет өлкөдөн россиядан аппаратура алат эле музыкалык аспаптарды алат эле а мен алардыкын мен дароо ала койчумун ә... ошентип мен аппаратурам мен музыкалык аспаптарым баарынан бийик баарынан кымбат жана баарынан сапаттуу болуп ушул дагы биздин өнүгүп өзүнүн түздөн түз таасирин тийгизип алды да мына ошентип отуруп баяғы ақ майдан сатып жоқ сатты саттык ай анан ал мекемелер хбк ның кездемелерін жібек комбинатының кездемелерін кездемелерин насос заводтың продукциясын ошол эле мен өзім, алектенген иштерди айтып атам да балдардын жана эркектердин кийими чыгуучу фабрика бар болчу ошол фабриканын бүт продукциясы мертвый болуп тұрып қалды да өтпей hmm. союзга кетші де бары ооба oh. механизм бузулду бар тұрып қалды чаң басып завод токтогондой эле завод токтогондо эле бар тоқтап калышты да анан эмне кылышын билбей элдин баары ээси бооп жетекшілер басын қармап отырған мезгілде жанагы чакан топ бизнесмендер иш кыла баштады ошолордун арасында мен да бармын түркиядан <laughs> ә, бизнесмендер келди алар мына костюмдардын ичиндеги саржаларды алабыз бар деп бир фирмага чыгыптыр алар маға чыкты мен шол комбинатта қыз бурак сол комбинатта иштейбиз да жибек коминатына қараймыз мен директорго кірдім мысалы үчүн бир окуяны айтып атам мен сагаоба директор тоқтасын жапаровичқа кіріп маға төрт камаз саржа керек дедим десем директорубуздун оозу ачылып сооп агайдын ай эмне кыласың саны деді ушундай сатып алабыз десем ким алат экен ушул түрктөр келди дедим ага чейин мени даярдап дүнің... жөнөтүштү да тияктан ошондой түрктөргө сатабыз канчадан сатасың білбеймін білбеймін деген деген баягы бизнесмендер билбейм дейт экен да кийин көрсө жашырат экен бүт баягы процесс жашырыла турбайбы аны мен қайдан білем мына төрт камаз костюмдун ішіне тигиле турган саржа деп коет экен саржаны саттық, да ошондо үйрөндүм мен ошо саржаны биз ошо түрктөргө саттык да түрктөргө сатканыбыздан кийин ы ишенесиңби ошо кездеги акчабыз эмне акча экенин деле жакшы эсимде жок моундай күлөктөр болот го кагаздан күлөктөр болчу эт салып базарда. күрөң кагаз күрөң кагаздарга төртөөсүнө толтура акча болду акча болду анан эсептесек бир бир өсү толук биздин пайдабыз болду үчөөсү тигияка барып төктүм баягы бир күлөк акча менин пайдам болбоду алгачкы эмгек акыңыз ошол эмеспи эмгек акым ал эмес емге қақым, акым пед училищаны барып неме оқуны бүтүп барып пед училищада ең эң алгачкы айлык алганмын ошондогу бир сезимдер бо сом сом анан 80 алып алып баягы көкүрөгүмө алып туура үйгө алып үйгө жөнөгөнмүн атам менен апама мактанганы анан барсам алар баяғы баяғы, жашоосун өзүнүн жашоосун өткөрүп атат да бир бар бир нерсе жок керектүү нерсе анан барып анан аябай кубанып кирсем атам апам күтүп алышты анан мен сонун нерсе алып келдим силерге десем анан эмне алып келдиң балам дешти мен айлыгымды алып келдим дедим мына силерге мен өзүмдүн биринчи айлыгымды алып келдим деп сексен айлықты айлыкты апам менен атамдын ортосуна коюп бергем анан экөө көз жаш кылышып ата эне билесиңго оба алкап салкап өзүңө өзүң иштетпейт белең жок силерге биринчи айлыгымды алып келем дегенмин деп ошол айлыгымды атам менен апама берип ана hmm. есімде, анан кайтып келгем ал эсимде эч эсимден чыкпайт а бул эми бизнестен тапканнын баягы неме болуп атпайбы мына ошентип бизнестин эмне экенин түшүнүп анан эми баягы ак көңүлүм ак жүрөгүм актыгын айтпа анан баягыны тигилер да ал, аларын өздөрү алган анан баягы бир күлөк ошо акча эми канча экенин билбейм может эки hmm. миң сомдур может он миң сомдур может эми жүз миң деп айта албайм может жыйырма миңдир да эми биздин азыркы акчагачы анан ошонон дагы анан кой ушу директор да ыраазы болсун деп директорго алып барыпмын да ошол директорына бір, бір катарыны салыпчы анан анын болып болуп ғой эй сен каяктан алдың бул эмне болду ушундай кечээ саржан саттым анан мага ушунча калды анан сизге алып келдим десем ошолордун телефонун беришти десе телефондорун берип коюп атпаймынбы баягы фирманын ал фирманын директорунун аты азыр айтайын десем тилиме келбей атат кейін өтө трагедиялы түрде қаза болуп қалды аялы келіп балталап қойып қаза болуп қалды да ушундай болуп калды мына ушундай ушинтип бизнести чакан бизнес да булар эми чакан бизнеске аралашып мен анан и алып сатса болот турбайбы деп анан ар бир токтоп турган заводдордун фабрикалардын мисалы үчүн насос чыгаруучу заводдун насос заводубуздун насосторун сата баштадым өзбекстанга көрдүңбү мына ушинтип ишкерликтер башкаа эгер ушул бойдон кеткенимде мен азыр аябай чоң бизнесмендердин бири болмокмун да анан жетимиш алтынчы жылы мен кыз бураксыз жашай албасымды билип мен ошол бизнеске болгон аябай менин ушундай талантым бар экенин сезип турсам да көрүп турсам да тутамдап акча түшүп атканын көрүп турсам да мен барын таштап туруп анан кыз буракка кайтып анан жалаң төш бойдон анан кайра кыз буракты баштап кыз бурактын қыз улантып кыз буракты ушул бүгүнкүкүнгө келді жақсы кели бір бир өткенде телевизордо интернет көріп отырсам отурсам ә, бір актер оскар сыйлығын алып атып аябай ыйлап атат мен ұшыл ийгилигимди мен апама арнайм депші мен қанша жыл күттүм эле ұшыны депші көрсе ал бала кезінен тарта эле ошо максаттаган актерлук кесипти аркалап келген экен сиз да бала кезден бери ошентип ийгиликти ошондой бир жеңишти жемишти көксөп эңсеп келдиңиз дагы анан ушундай бир пикке жеткен бир кыз бурак деген ушундай даңаза болуп турган даңазалуу болуп турган учурга жеттиңиз да ошондой бир ийгиликти кимге арнагыңыз келди эле же бирөө менен бөлүшкүңүз келди беле деги эле жашоодо сүйүнүчтү ким менен бөлүшөсүз чынын айтсам биз бул ишти баштаганда ошол аркылуу мен бир бийиктикке жетейин бир наамдарга наамды да мен кийин билгем наам бар экенин наамдарга жетейин анан ушундай бир элдин урматына ээ болоюн деген ой деле болбоптур ошол музыканы сүйүп эле эстраданы сүйүп эле анан эл кол чаап эле ызылдап эле сүйүп жатып калса ой сонунсуңар жакшысыңар десе машырланып эле ошого анан кийинкиде дагы жакшы ырларды чыгаралы ошолорду элге тартуулайлы деп эле элдин каалоосу менен элдин кабыл алуусу менен эле жашап келдик да чынын айтайын концерт койгондон кийин сөзсүз энергия алат элем да ой демек биздин ушул чыгарган чыгармаларыбыз элге жакты эми мындан да жакшын издейин деп эле изденип атып эмгектенип атып атак даңктыг деле кыялданбай өзү эле атак даңк өзү эе келе бериптир анан наамды деле такыр билбей элдер наам алышыптыр анан бир күн бирөө сурап отпай менен а сенин кандай наамың бар десе наам деген эмне дептирмин да десем кыргызда ушундай бар анан ошол адамдан уккам мен чынын айтайын токон эшбаевден укканмын токон агайдан анан апейн жок наам билбейм мен да наам алдым гүлшайыр заслуженный артист деген алдым сен да аракеттен десе кантип аракеттенем деп билбейм да десем қо. анан ушу кагаздарды даярдаш керек деди ошондон кийин дагы такыр ага көңүл бурбай баягы мимо өтүп кетет го кулагыңан бир кызыгы барып анан унутуп каласыңго ошондой эле болуп өтүп кеткен анан кийин бир жылдары анан акаев келип калды жетимиш алтынчы жетимиш алты эмес токсон алтынчы жылы жетимиш алтынчы жылы түзүлгөнбүз да адашып атпаймынбы токсон алтынчы жылы келди ана үч этаж боз үйдө биздин үч этаж таласка барган боз үйдүн ичинде ә, мага ужин беришти кечки түштөнү анан артисттер ырдасын деп анан кыз буракка беш номер берди биз аягында бүтүп бүтүрөлү деп кирип анан кыздар ырдагандан кийин эле акаевдин таптакыр мынтип отурушкан экен ага чейинки номерлерди көрүп атышат эми анан кыздар киргенден кийин эле майрам акаева деле акаев деле жанында отургандар деле мындай эле обдулушуп эле бир башкача сезимге Ne mi öte düştü? Sıraz bay kadın ben anan kızlarım can doğru da üstte biz al kezdi. Anan can doğru can doğru birleşip, can doğru baya beş numaralı kocasından geliyor. Askerlik ayçiçeği ornanır gibi duruyor. келди қыздардың қолын қармап кармап эле ал кишинин адаты бар эле ооба ай азаматтар десе сонун ырдайт турбайсыңарбы деп келіп анан мени мотип булкулдатмай адаты бар булкулдатып колумду кармап эле сиз дагы эле бар турбайсызбы э силер дагы эле бар и қандай соның керемет деп эле сөйлеп эле анан мындай қылды эле анан бирөө келді көрсө жумалиев экен кубанычбек жумалиев ал киши кийин тааныдым да келіп тұр ана келгенде эле ай и анан сурап калды қандай намыңыз наамыңар бар алғансыз ба деді анан жоқ қандай наам наам алған эмесмин десем ай деп эле шақырып туруп эле наам бериш керек ушундай топты ушунча жылдан бери кармап кележатса наамы жоқ турбайбы десе эле анан ал киши менин аттарымды фамилияларымды жазган бойдон анан кетишти анан кейін эле мен ошол жылдары катуу ооруп жүргөнмүн катуу ооруп анан мен больницага түшіп қалдым жүрөгүмдө бир бир аз эмем бар болчу анан больницада жатсам анан сизге наам келиптир барышыңыз керек алышыңыз керек деп калды каяка барам десем драм театрга деп калды биздин оштогу mm -hmm. анан үчүнчү секретар келип калды анда мэр Мей, мэрия деген жок эле yeah. да шаардын үчүнчү секретары келип азыр Маталиев. Mm -hmm. ә, келди дагы анан гүлшайыр мен бара албайм мен тура калсам эле жүрөгүм батыраак мен барбайм десем барбасаңыз болбойт деп анан менин кийимдеримди ала келиштипле үйге барып анан кийиндирип алышты деп құрғап баяғы аябай қиналып тұрған мезгілім ошентсе дагы алып барышып туруп ошол эле киіндірбей чечиндирбей эле костюмум эле ошо курткам эле садыбакасова дегенде жетиппиз да биз кыз бурак тобунун жетекчиси гүлшайыр садыбакасова деп айтып атканда кирип атпайбызбы биз ошол бойдон эле мен чыгып кеттим сахнага анан акаев заслуженный артист деген наамды ушу аскар акаевдин қолынан алғанмын токсон алтынчы жылы ошентип анан наам деген эмне экенин ошондо билип бирок ошондо деле азыркы күнгө чейин мен наамдын артынан кууган жокмун өздөрү каалаган учурда берип атышат мен алып атам кудайга шүгүр деп ушул эмгегимдин артынан чындап эле чоң чоң сыйлыктарга ээ болдум миң мертебе ыраазымын өлкө жетекчилерине дагы ошону коштоп кубаттап турган элиме да ыраазымын мына ушундай Ө, образда жашап келдім жақсы құдай кут кылсын ушул сыйлыктарыңыз даг кут болсун ай рахмат мунун баары эмгек обба анан акындардын айткан жакшы ыр сабы бар жакшынын жанындагы жарым саатың жаманның өтіп кеткен өмүрүндөй деп сиз менен баарлашып отуруп билинбей кырк мүнөттөн ашык убакыт өтүптүр эфирибиз соңдап соңдоп баратат соңку суроо болсун мына жетимиш жылдық юбилей деп мына быйылкы жылы жакында мына ордолуу ош жергесинде дагы онунчу декабрда кудайбу ә, буюрса белгиленет экен борбор калаада белгиленди анан артка бир кылчайып карап ушундай бир жетимиш жыл дагы бир да өмүрү келсе кайра эле ушул жашоого ушул кыз буракты тандап ушул мезгил менен жүрүп олтурат белеңиз же мүмкүн профессияны мүмкүн бир дагы бир кыялданган өзүнчө дагы бир кесиптин ээси болгуңуз ке келмек беле эми антип айтыш деле бир олдоксондук болуп калат го қайра жаралып қалсаң ким болосуң аны бір құдай өз жаратат го биринчиден анан егер де маған мүмкүнчүлүк берген болса аллахым э маған мүмкүнчүлүк берген болса ушул эле жолду тандамакмын себеби мен эч кандай бир жаман жолдо жүрбөдүм жаман иш кылбадым жамандык бирөөгө жасаган жокпуз жолдон эч качан адашпадым кыздарымды да жолдон эч качан адаштырган жокмун мына ушундай таза жашоону ушундай сыйлуу урматтуу жашоону кайра кайталамакчы элем жакшы ал эми өмүр деген жетимиш жаш деген бул чынын айткандачы жүрөгүң жаш бойдон тура берет экен баягыдай эле болуп турат экен анан эми өмүр өзүнүн өлчөөсүн алып өзү өмүр деген өзүнүн баягы эмне деп коет остановкаларын баягы токтоочу жайларында токтотуп ошол жайлардан кайра кийинки бекетке чейин узатып дегендей мына ушундай маанайда өмір кете берет экен анан арткага кылчайганда чынын айтайынчы эми башкаларга билинбей кандай экени билинет билбейм мага мындай бир карап кылчайып тиги эшиктен кирип анан бул эшиктен чыккандай эледай эле эле болуп турат тургансып мага сезилди да бир үйдүн эшигинен киресиң анан кайра бир эшигинен сыртка чыккандай эле туюлуп турат мүмкүн андай эместир мүмкүн мага ошондой сезилгендир анан эмгегиңе кайрылып анан Басқан жолыңа қайрылғанда, анан уже башкачараак бір сезімдер башкачараак бір өңүттөр пайда болады. Сізге бекем ден соолук дагы жолы жолу юбилей кут болсын, юбилейлік концерт ийгиликтүү жогорку өтсін, өтсін дегиэле маареке сіздің алдыда 80 жылдық, 90 жылдық деген жақсы жакшы ийгиликтүү ушундай бір мааракелер қырғыз елінің сүйүнүчү көп көп өтсін рахмат сиз үлгүсүз көптөргө кыргыз элине кыргыз кыздарына дегендей ооба бар болуңуз анан эркин микрофон беризооба рахмат чоң мен элиме журтума ушунчалык ыраазымын биз күчүбүзгө күч кубатыбызга кубат кошуп ар дайым дем күч берип алақан чаап жасаган эмгегибизге баа берип ошонун жакшы экенин далилдеп ар дайым бизди алга сүрөп келген жалпы кыргыз калкыма ыраазычылык айтам ал эмисексен 70 жаш менен албетте ушунда болду эми деп токтоп калыш деген бизде болбойт азыр эки ойдо турамын же кыз буракты мындан ары жандандырып алып кетейин деген жакшы тилегим бар же болбосо бул долбоорду жаап коюп башка бир долбоордун үстүнөн иштесемби деп турам муну эми мезгил көрсөтөт убакыт көрсөтөт ал эми менин каалоом журтума чындыгында ушундай бир керемет элде керемет жерде жашайбыз биздикиндей тарых башка эч қандай елде жоқ біз деген қырғыз қағанатын құрған байыркы қырғыз елінің ұрпақтары болобуз ошоға өмір бойы сыймықтанып өтүшүбүз керек тэтиги жүздөгү адам жүз жашка келген адамдан баштап жаңа төрөлгөн ымыркайга чейин біз кыргызстанды сүйүшүбүз керек кыргызстанды баркташыбыз керек кыргызстанды даңкташыбыз керек кыргызстан үшін жанымызды беруге даяр болушубуз керек мекенімізде дайым тынчтык болсын асманымыз ашық болсын жерибизде бейпилдик болсын дасторконубуз наңға толсын, кампабыз малга ә, данга толсун өрүшүбүз малга толсун жүрөгүбүз жакшы жақшы жакшы жашоолорго толсун шаңга толсун эч жаманды жамандык көрбөй өнүккөн кыргызстанда жашағанды өскөн кыргызстанда жашаганды жашағанды, кыргызстанда жашаганды аллахым кудай таалам бізге насип қылсын баарыңыздарга бақты талай қалаймын өлкөбізде бір ғана нәрсе болуш керек тыштық болсын тыштық болсын тыштық болсын оомиин айтқаныңыз келсін рахмат марал радиосының угармандары жана ошондой эле бизди көрүп жаткан көрөрмандар мына бүгүн эң бир жакшы керемет маек болду десем жаңылышпаймын бүгүн студияга келип атайын алтындай болгон убактысын бөлүп келген кыргыз республикасынын эл артисти токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси профессор даңк несі Күлшайыр Садыбақасыға садыбакасова болды. болды. көңілді ұлансын, ұлансын қайрадан кайрадан Мезгіл мезгил программасынан амандашқанға чейіндеп, деп шоуыз бар болыңыздар.